Чүйдүн күйөө баласымын. Болгондо дагы келинчегим кыргыз эмес, келинчегим уйгур, татар аралаш да. Ошон үчүн мен ошо уйгур, татарларга күйөө бала болуп баргам да. Көлгө, Көл облусуна күйөө бала болуп бардым. Анан ал жактын эми бизден бир ар бир областтын өзүнүн салты бар го. Анан кийин көрсө, көлдө күйөө балдарды мындай, менин билишим боюнча, айтыш боюнча жумшайт экен да. Бирок эмнегедир мен барганда, биринчи барганда, бүт той бүтүп, уже мындай аялым экөөбүз жөн эле үйгө барганда, үчүнчү, төртүнчү качан барбасам, мен ушундай балким үй бүлөгө туш келдим. Мени биздегидей, Таластагыдай аябай сыйлап, төргө отургузуп, эч бир жумшалабай, кызматтабай, аябай жакшы тосуп алышат. Мен күйөө бала болуп барганда төргө өттүм, анткени уйгурлар, татарлар негизи эле күйөө балдарын мындай көкөлөтүп, колу менен алып жүрөт экен да. Сен алардын кызын алып атасың да, сени канчалык сыйласа, сен дагы алардын кызын сыйлайт экенсиң да. Ошон үчүн ошондой философиясы бар экен. Мага анысы жакты аябай. Мен Алайдын күйөө баласы. Жок, өзү оштон, оштук эле болот. Анан просто барганда жакшы эле тосот. Мен негизи өзүм түштүктүн күйөө баласы болом. Өзүм таластык болгону менен, бирок ага карабастан түштүктө чын эле аябай күйөө балдарды сыйлашат экен, көп кызмат кылдырышпайт. Ошентип мамиле кылгыла күйөө балдарыңарга, анткени алар сиздердин кызыңар менен сонун мамиле кылыш үчүн дагы жакшы философия. Like bing, bop, boom, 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 bop, bam. The type of shit I'm on, you wouldn't understand.